Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда парламенттин күн тартибинде программасы башталды. Бүгүн күн тартибинде бир нече мыйзам долбоорлору, ошондой эле өкмөттүн курамын бекитүү боюнча маселелер турат. Кошумча катары депутат Жылдыз Мусабекова Баткен облусундагы болуп өткөн чек арадагы инцидент боюнча дагы кошумчалады. Анда эмесе депутаттарга ушул суроолор боюнча микрофон сунабыз. Өзүңүздөр билесиздер, мен өткөн жума Баткен жергесинде болуп келдим. Ошол мен барган убакта дагы бир жолу чек арадан ок атылды. Ошо 21 май күнү баткендиктер ошол мүрзөгө жаран биздин жараныбызды койгон экен. Ошого бизде Кыргызда бар го, 40 ылыгына чейин күнү эртең менен барып Куран окутуп турган. Барганда ошо тажик чек арачылары келип, бул чыгып кеткиле деп эки жактан аябай чыр-чатак болуп, анан асманга ок атылган экен. Эми эл менен жолукканда эмне элдин көйгөйү эле жер маселеси, суу маселеси, трансформация маселеси. Мына май айы аяктап баратат, ошо трансформация маселеси чечиле элек. Өкмөттү карабай эле өзүбүз ошол чечилип калса үй сала берет элек, кышка чейин кирип алат элек деген маселе болот. Ошондой эле мына бала бакчалардын жетишпестиги, мектептердин абалы, абдан эле маданият үйлөрүнүн абалы. Мына Баткен жергесинде ушул 20 жылдан бери Баткен ушул область болгондон бери курулуп бүтпөй турган поликлиникасы турат. Аны да көрүп келдим. Дагы бир 28 миллион керек экен бюджеттен. Ушул маселени бул маселелерди билесиңер, 14 мартта чек арада чатак чыккандайын жабык эшик артында абдан эле калчылдашып көп маселелерди биз өкмөткө протоколдук тапшырма бергенбиз. Ошо чек арага жакын жайгашкан аймактардагы элге өзүнчө, ошол айылдарга өзүнчө макам берүү. Мына бүгүн талап кылдык, бирок алар айтышты, комитеттен дагы карайбыз, анан эмки жумага келебиз деп. Эмки жумага чейин которчу акчаларды которулуп көңүл бурулат болуш керек, бирок эң негизгиси азыр ошо трансформация маселесин, анан жана чек ара маселесин уже чечип, жана Тамнык Аксай жолун куруп баштоо боюнча болуп атат. Негизинен ушул өкмөткө сунушталып жаткан кандидаттар боюнча кандай ойдосуз? Негизинен премьер-министр дагы мына өткөн жумада болуп өткөн өкмөттүн мүчөлөрү тууралуу жана министрликтер тапшырып кеткен биздин мурдагы министрлердин жетишпегендиктерин белгилеп өттү. Бүгүн эле мына кечээ комитеттерде каралып, ушул аппарат жетекчисинин жетекчилигине, айыл чарба министрлигине, экономика министрлигине жана информациялык технология комитетинин төрагасына азыр кандидаттарды алып келип, баяндамасында абдан жакшы маалымат берди. Эми кайра жаңылануудан биздин премьер-министр өзү да мындай сактанып, ушул убакыттын ичинде аябай мындай дасыккан жакшы жетекчилерди тандап алып келиптир. Буюрса азыр мына ар бири өзүнүн кыскача программалары менен тааныштырып атат. Мен ойлойм, бул алып келген кандидаттар дагы өздөрүнүн мурдагы иштеген иштеринде көптөгөн жетишкендиктерге жетишип, анан ушул премьер-министрдин көңүлүнө мындай төп келип, бүгүнкү күндө жогорку кеңешке сунушталып отурат. Биз ойлойбуз, мына буюрса азыр 1-2 саат талкуу болуп, суроо жооп болуп, дагы бир топ кызыккан маселелерди биз жаңы кандидаттардан угабыз, жооп алабыз деп ишенип турабыз. Эми ошо сунушталып жаткан кандидаттар ушу өкмөттүн ишин мындай алгылыктуу тартып кете алат деп сиз ишенесизби? Эми бул экономика тармагыга жалпы премьер-министр өз жооп берип, өз жоопкерчилигин мойнуна алып атат да. Биз дагы ишенебиз, эгер ушул премьер-министр өзү ушунчалык жоопкерчиликти мойнуна алып келгенден кийин кандайдыр бир чоң ишеним бар да. Биз дагы Кудай буйрса азыр премьер-министрди колдоп, мына кылжыйып дагы бир топ финансылык министрликте, эсеп палатасында, аппараттын өкмөттүн аппаратынын финансылык бөлүмүнүн жетекчиси болуп, мындай тажрыйбасы мол жигит экен. Мен ойлойм, жакшы жыйынтык берет. Бүгүн айрым өкмөт мүчөлөрүн жогорку кеңешке келип премьер-министр алып келди. Негизинен ушул курамга кандай карайсыз? Мындай да бир философский принцип бар да. Мышыктын түсү кандай болсо да тышкан кармаса рахматташ керек да. Бул баягы кытайлардын сөзү бар да. Премьер-министр өзү сунуштап аткандан кийин өзү жооп берет да. Ошондуктан мен мисалы үчүн азыркы алып келген 4 талап берген принципиалдуу каршылыгым жок. Мен иштесе иштей берсин да. Бир гана нерсени мен кечээ комитетте айттым.
биз акыркы учурда мамлекеттик кызматта иштебеген адамдарды мындай төргө чыгарганыбыз кандай болот деп коркуп атканым бар да. Себеби бүгүнкү күндө биз айыл өкмөттүн башчысына шайланыш үчүн сөзсүз кайсы бир талап керек. 3 жылдан кем эмес муниципалдык кызматта иштешиң керек, 5 жылдан кем эмес мамлекеттик стажың керек, ал эми министрге керек болбой атат да. Ошол нерсе таң калтырат. Мен ойлоп атам, министр боло турган киши кандай болсо да ошол жакшы маанидеги бюрократия принциптерди билиш керек да. Документ кандай кабыл алат, кантип ишке ашат, кантип буйрук чыгат, кантип ушунун баарын билбейинче ал министр боло албайт. Же башка жол бар бизде, аябай жакшы жол. Эгер жаштарды өстүрөбүз десек, анда жаштарга бир өзгөчө шарт түзүп туруп, президенттин алдында болобу, же өкмөттүн алдында болобу, жана инновациялык бир топ кылып туруп аларга шарт түзүп берсек, кечке талаша берсе, бирок жакшы ой чыгарып, анан биз ишке ашырсак жакшы болот да. Мен ушундай ойлоп атам. Ал эми сөзсүз жетекчи кызматка койгонго мен ушундай коркуп турам да. Мына биз 2 жыл мурда жаш реформатор деген өкмөттү бекитпедик беле? Анан алар эмнемейбит да? Реформа эмес, башка багытта кетишти. Бүгүн өкмөттүн курамынан мен ыраазы эмесмин, көңүлүм тола эмес да, себеби булар иштей албай атат да. Команда жок болуп атат. Мына министрлердин кебетелерин карап койсоңуз, баягы аалы жоктон отурушат да. Колдон эчтеке келишпейт, акча жок болуп атат, жетишпей атат. Талаптар көп болуп атат. Бирок ошол мезгилде кандай бир пансионаттарга ремонтка акча табылып атат да. Ошол мезгилде КТ Мобайл түзөм деген мамлекетке тийиштүү акчаны берип атышат. Ошол мезгилде тууган уруктарда кызмат коюп атат. Каяктан ишеним болот? Мен мисалы үчүн ишенбейм бул өкмөткө. Мүмкүнчүлүк болсо, эгерде эрдик болсо, премьер-министр Эчегалиев жазыш керек болчу да. Мен эми жалгыз болсом, мен дошум өтпөйт биякта. Бирок сунушту мен берем мезгил келгенде да. Мен ойлоп атам, бүгүн өкмөт биздики эң мына мен 2000-жылдан баштап саясатта жүрөмүн, активдүү депутат болуп иштеп жатам. Салыштыра алам да. Эң сапат боюнча төмөн азыр өкмөттө. Маселе бүгүнкү күндө саясаттагы болуп аткан биздин кошуналарда баш жактан трендтерди карашыбыз керек да. Бизге бүгүнкү күндө адисчилик эле эмес, адисчиликтен тышкары ойлонуп жаңы ыкмаларды алып келе турган, реформаларды өткөзө ала турган, ошо жакшы практикаларды алып келе турган, өзү инициатива көтөрө турган, өзү демилге көтөрө турган жаңы инсандар керек эле да. Бул жаңы келген кишилерден эң чоң бир минусу бар да. Булардын бардыгы ошол аппараттын ичине көп жылдан бою иштеген, бирок эч кандай өздөрүнүн демилгеси менен белгиленбеген инсандар да. Балким ушу жүрүп бараткан ишти эле дал адамдар алып кете берет. Бирок демилге тарабынан буга чейин бир тажрыйба көрүнгөн эмес болчу да. Бир жаркырат эте турган, экономикага бир өзгөчөлүк, жаңы ыкмаларды алып келе турган. Анткени биздин Евразиялык өнөктөштүктө, мына өзүбүздүн Кавказ жана Орто Азия мамлекеттеринин ортосунда Борбордук Азия. Бул жерде жаңы ыкмаларды, жаңы реформаларды алып келе турган инсандар болбосо, бул жерде биз мына бул конкуренцияда атаандаштыкта астыга чыгуу абдан кыйын болот. Бул кишилерде демилге менен буга чейин бир көрүнгөн эмес да. Ошол себептен ошол жагынан иш тажрыйбасы, ишмердүүлүгү боюнча бул кишилер көп жылдан бери аппаратта иштеп жүргөн. Ошол аппараттын жумушу эле ушундай эле жана орустарда сөз бар, инерттик түрдө эле алып кете берет да. Өкмөттүн негизи бүгүнкү күндөгү мындай кадрдык саясаты боюнча коомчулукта көптөгөн мындай пикирлер жаралууда. Сын пикир бар. Сын пикирлер бар. Анткени кадр саясаты көргөндө биз туруктуулугу жок экен көрүнүп турат. Мынакей апрель 18-жылдан бери, 1 жылдан бир аз эле ашты. Ага чейин 11 өкмөттүн мүчөсү алмашты. Бул жерде эми курамынын көпчүлүгү уже алмашып кетти да. Бул туруктуулугу жоктугун белгилейт. Бул өздөрүнүн ошо ишмердүүлүгүн аксаңдаган боюнча, жумуштан четтетилген боюнча көп маселелер болгон. Өздөрү ичинде демилгелерин кабыл албагандыктан да кеткендер бар. Ошол себептен бул жалпы өкмөттүн өзүнүн аброюна шек келтирген маселе болду. Өкмөттүн курамына айыл чарба министрлигине нааразычылыктар көп. Анткени жанагы башка дагы коомчулук айтып аткан, эксперттер айтып аткан ошол айыл чарба жаатында иштеген кесипкөйлөр башка кандидаттарды сунуш кылып аткан. Кээде ушул коомчулуктун дагы, кесипкөйлөрдүн дагы, элдин дагы пикирин укса болмок да. Ошондуктан айыл чарба министрлигинде менин оюмча
аңгектен качып дөңгөккө болуп калды да. Дөңгөктөн качып аңгекке болуп калды. А калгандарына эми үмүт артып атабыз. Үчөөнө үмүтүбүз бар. Көрөбүз, убакыт көрсөтөт. Бирок жөн күздө санайбыз дегенде мына 6 айдан кийин күз келет, күз бат эле келет. Ошондо экономика министрине Догоевка өкө тең өтө орчундуу кызмат. Анткени Догоевдук бул цифровизация. Бул бүгүнкү аба менен суудай керек болуп аткан цифровизация алкагында ошо Догоев мамлекеттик регуляторду башкарат. Ошо Догоев башкарган мамлекеттик орган цифровизациянын мындай иш жүзүнө ашыруучу орган болуп эсептелет. Анан ошол телекоммуникация жаатында акыркы убактарда коррупциялык чуулгандуу иштер болуп атат. Ошону дагы Догоев мындай жөнгө салат деген ниеттебиз. Анан экономика министрлиги болсо экономиканын бүгүнкү акыбалын айтпай эле коеюн. Бүгүнкү экономикадагы акыбал өтө начар. Көбүн жашырып атышат. Чын деле макроэкономикалык көрсөтүчкөр да өтө мындай кооптуу. Эми ушул акыбалда Мукамбетовдун дагы мойнуна чоң түйшүк жүктөлдү. 6 айдан кийин жөжөлөрдү санайбыз, Мукамбетовдон сурайбыз. Эмне экономикада кризистен чыга турган кандай сунушуң бар деп. Анткени көмүскө экономика бүгүн 150 миллиард. 150 миллиард сом көмүскө экономика деген бул төбө чачты тик тургуза турган мындай цифраларда. Аны мен айткан жокмун. Аны расмий статистика айтып атат, аны дүйнөлүк банк айтып атат, аны көз карандысыз күчтүү мыкты эксперттер айтып атат. Кыргызстандын экономикасында 150 миллиард бул көмүскөдө деп. 150 миллиард сом көмүскөдө болсо бул ошонун болжол менен 30 миллиард сом жылына чөнтөккө пара аркылуу пара. Көмүскө деген бул пара да. Пара аркылуу ошонун 10% 15-20 миллиард сом ушу парага кетип атат. Бул өтө коркунучтуу тенденция. Ошондуктан биздин айтып аткан ушул талаптарыбыз ушундай. Биз күзүндө булардан жоопту сурайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер парламенттин күн тартибинде программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.